Salamatçılar balдар. Men Bazarova Asubübü. Bugün biz sizler menen ayıl çarba teknikalar teylöydü. 4. modul mal çarbaçılık fermalarının teknologiyalık jabdolар menen teylөө жана комплекстик жумуштар жөнүндө маалымат алабыз. Бүгүнкү өтө турган сабагыбыздын 1-темасы 4-модул боюнча мал чарбачылыгын тейлөөдө имараттарга жана территорияга коюлган талаптар. Балдар, бүгүнкү сабагыбыздын максаты мал чарбачылыгын тейлөөдө колдонуучу техникалык каражаттарды түрлөрүн үйрөнөбүз. Окуучулардын алган билимин, ыкмашыгыларын өндүрүштө колдонууга үйрөнөбүз. Мал чарбачылыгын өстүрүүдө туура мамиле жасоого жана өмүргө коопсуздук келтирбөөчү техникалык эрежелерди эсибизден чыгарбообуз зарыл. Балдар, бүгүн биз силер менен тукум берүүчү малдарды, уйларды, жылкыларды, камандарды тейлөө өтө коркунучтуу болгондуктан, онсаңызды чын элек жана боюнда бар аялдарга малды багууга болбогондугун үйрөнөбүз. Башка малды багууга жумушка кирип иштөөгө 16-га чыккан өспүрүмдөргө медициналык комиссиянын уруксаты керек. Мал короодогу сүзөлүк, тебелик, азоо малдын ар биринин тушуна абайда коркунуч келтирүүчү жагдайларда сак болуу керек белгисин коюу керек. Мал багууда коопсуздук талаптарды сактабоо тейлөөчү персоналдарды жана малды майыпка учуратышы мүмкүн. Ошон үчүн ал эми зоогигиенанын жана өздүк гигиенанын эрежелерин билбөө же сактабоо жалпы эле адамдын жана малдын ар кандай илдетке учурашына алып келиши мүмкүн. Бодо малдарды уйду, койду, жылкыларды жана канаттууларды тейлей турган ар бир кызматкерлерди, малдарды жана канаттууларды багуунун негизги эрежелери жана кокустан кырсыкка кабылган учурларда биринчи жардам көрсөтүүнүн ыкмалары менен алдынан ала тааныштыруушу керек. Балдар, кийинки эң керектүү коопсуздук техникасы мал кармалоочу аянттын үстүнөн электр берүү зымдарды өтүүгө тийишибиз. Мал чарба фермерлердин территориясынын түнүчүндө дайыма жарык кылуу керек. Бардык айыл чарба мал үчүн арналган кире беришин жана имараттардын полу, жылмышчак эмес материалдан текши тегизделип алышат. Ал эми эшиктерин болсо сыртынан кара кенен кесири оңой ачыла жабыла тургандай, босоголордун бийиктиги 10 сантиметрден ашпагыдай, ашып кетпегидей ыңгайлуу кылып жасашат. Балдар, күйүүчү материалдар казандарга атайын суюк отун берүүчү складты эсептебегенде сакталуучу имараттарга жакын жана анын астында ошондой суу жылыткыч жана буу казандарын орнотууга болбойт. Казандар турган жердеги имараттын бийиктиги 3,2 метрден кем болбойт. Ал эми казандын ортосундагы же казаны менен дубалдын ортосундагы өтө турган жолдун кенендиги 1 метрден кем болбойт. Казандар турган жерде милдеттүү түрдө өрткө каршы колдонуучу жабдуулар болууга тийиш. Анда дирт этип күйүп кетме материалдарды сактоого өзгөчө тыюу салынат. Балдар, мына өзгөрүп көрүп тургандай, могу жерде мал багуучу персоналдарды көрүп турасыңар жана ушул мал багылып жаткан убактагы санитардык гигиеналык талаптарды сактоо эрежелерин текшерип жаткан мезгил. Санитардык гигиеналарды сактоо деген бодо малдарды, чочколорду, койлорду, жылкыларды жана канаттууларды тейлей турган ар бир кызматкерди малдар жана канаттуулар багуунун эң негизги эрежелерин жана кокустан кырсыкка кабылуу
учурларды биринчи жардам көрсөтүүнүн ыкмалары менен алдынан ала тааныштырабыз. Мал короодогу сүзөнөк, тебенек, азоо малдын ар биринин тушунда абайла, коркунуч келтирүүчү жайлардан сак бол, же болбосо сүзөнөк уй деп эскертүүчү коопсуздук белгисин илип коюшат. Уйларды кирип же сыртка чыгып жаткан учурда ферманын малчылары жана кызматкерлери эшиктерге жакын келип же уйлар салуучу залдын ичинен наркы терки басып өтүп чыгып келатып малды үркүткөнгө болбойт. Ал эми могу балдар, ал эми мына могу силер көрүп турган картинада малдардын ден соолугун текшерүүчү атайын лабораториялар менен келип, ана сырткары жана санитар гигиеналык эрежелерди сактоосун текшерип жаткан убак. Балдар, мына биз бүгүн силер менен малдарды техникалык тейлөө жана өмүргө коопсуздук келтирбөөчү талаптар менен жалпы таанышып алдык. Эми жогоруда алган маалыматтар негизинде силер үйгө атайын бышыктай турган тапшырмаларды берем. Имараттарга жана территорияларга коюлуучу кандай талаптарды билесиңер? Кызматчы персоналдарга жана мал чарбачылыгына коюлуучу талаптар кайсылар? Айыл чарба малдын тейлөөдө жана багууда өздүк гигиенаны сактоо эрежелери жалпы атагыла. Мына биз силер менен бүгүн ушундай мал чарбачылыгын тейлөөдөгү техникалык коопсуздуктун эрежелерин маалымат алдык. Саламатта калгыла.